Ассалому алейкум. Жалпы Кыргызстан, Кыргызстан ичинде Бишкек жөнүндө айта кетким келип атат. Бишкектик бир туугандар, достор, инилер, ага карындаш, жалпы Бишкек тургундарына айткым келип, пробка аябай көп болуп атканын көрүп атасыңар да. А эмне үчүн жашыл уже өчкөнүнө калганда 1-4 секунд, алды тыгылып турганын көрүп атат, 4-5 секунд калганда: «Кой, токтоюн, тиякта өтүш керек, тиги рассасываться этип кетсин ары көздөй». Жок, кандайчы бизде аркасынан келип тыгылып алып, бек мояктан келген кишини көргүсү да келбейт. Бул өтүп кетсе болду, бул өтпөй эле койсун да. Көзүмдү көрбөсө, көчүгүмдү бөрү жесин деген биз да. Эй, кой, жетишпейм, баары бир тигилер өтүш керек азыр демей, жок, барып сайылып аркасына туруп алмай. Кичине солидарность болуш керек да, эй. Водительский солидарность деп коет, уважай другого. Анан сен ошолор башка мамлекеттерге барсаң, биздикиндей сигнал бергенин көрбөйсүң, эй, пеп пеп аттап кетсин анын үстүнө. Алдында машина турса, сигнал берип атасың. Сураныч, бүгүн кечинде да башталат кайрачы, ал күндө болчу нерсе. Пробкага токтоп койчу, 5 секундтан өлүп кетпейсиң. Токтоп кой, өтөт. Зато сен да кенен кесип өтүп кетесиң. Аркасына барып сайылып, анан тиги келип сайылып, ушул жакта турасыңар да. Учугун кечинде көрүп алып, ушундай настроением түштү. Эмнеге адам баласы мынчалык түшүнүксүз? Светофор турат, эй, токто деп атат, уже моргать этип атат, бүттү. Жок, барып сайылыш керек да. Или жесткий наказание керек да аларга. Штраф көбөйүп кетти, штрафты көтөрбөйт дейбиз. Анан көтөрүш керек, көтөрбөсө түшүнбөйбүз биз. Эки жолу карманга тепкен кезде окуй дей түшөбүз да биз. Сураныч, бири бирибизди нервти жебей, бири бирибизди сыйлайлычы. Аз өмүр бар, өмүр бою жашачудай болуп кичине нервничать кеттим окшойт, кечирим сурайм. Азыр да буяктан бир көк мээ ушинтти да күйүп турат, кызыл, жок, келатат аркасынан илтейген машинесин айдап алып. Ден соолукта болгула, оорубагыла, иш кылып бөөдө кырсыктан тышкары болгула. Главный, шашпай жетип жериңерге жетесиңер.